Камила Талиеванын дагы поезди станцияга келип калды. Учурда жогорку кеңештеги бир нече депутат мандатын тапшырды. Албетте, өз каалоосу менен деген негизде. Бирок жылкы тээп, жылан чакпай эле мандаттан баш тартуу катардагы көрүнүш эмес экенин баары көрүп билип жатышат. Андыктан саясий добул алдыда дагы бир нече депутатты жогорку кеңештин короосунан сыртка сүрүп чыгарат делген көз караш күч. Азыркы кезек Баткенден шайланып келген депутат Камила Талиевада экенин айтылып жатат. Жел болбосо, бактын башы кыймылдабайт дегендей, демек Камила айымдын дагы поезди станцияга келип калды көрүнөт. Бишкекте 6 өспүрүм жана 18 жаштагы 2 кыздын дайыны табылбай жатат. Бишкек шаарында соңку бир ай ичинде бир нече өспүрүмдүн дайынсыз жоголушу коомчулукту тынчсыздандырууда. Шаардык милициянын маалыматына ылайык, 20 январдан 19 февралга чейин Борбор калаадагы Ак ниет балдар үйүндө тарбияланып жаткан 6 өспүрүм ар кайсы күндөрү чыгып кетип, кайтып келишкен эмес. Алгачкы учур 20 январда катталган. 16 жаштагы Лилия Токтомушева Жалгичи районунда жайгашкан 72 мектептен саат 14:00 чамасында чыгып кеткен бойдон дайынсыз. Андан кийин 12 февралда 16 жаштагы Билал Мусурманкулов балдар үйүнөн кечки саат 19:30да чыгып кеткен. О 3-19 февраль аралыгында дагы 4 тарбиялануучу, атап айтканда 15 жаштагы Нурболот Замирбеков, 15 жаштагы Кристина Суханова, 15 жаштагы Ислам Токтогулов жана 17 жаштагы Айданек Дүйшева ар башка күндөрү мектептен же мекемеден чыгып, кайра кайтып келишкен эмес. Бул фактылардын баары каттоого алынып, тергөө иштери Ленин райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан жүргүзүлүүдө. Ошол эле маалда шаарда дагы 2 кыздын дайынсыз жоголгону тууралуу маалымат түшкөн. 11 январда 1 май райондук ички иштер башкармалыгы 18 жаштагы Мадина аттуу кыз жоголгону боюнча арыз кабыл алган. Ал эми 25 январда Октябрь райондук ички иштер башкармалыгы 18 жаштагы Чолпон Айкал Маматованын 16 январда 11 кечи райондогу үйүнөн чыгып кеткенден бери кайтып келбегени тууралуу кайрылууну каттаган. Бишкек милициясы дайынсыз болуп жаткандар тууралуу кандайдыр бир маалыматка ээ жарандарды 102 кыска номерине же төмөнкү номерлер аркылуу милицияга билдирүүнү суранууда. 996 224 214 346 996 706 575 793 996 702 519 806 996 550 102 238 кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып пара алуу фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Ички иштер органдарына 1969-жылы туулган Кыш аттуу жаран арыз менен кайрылып, жаза аткаруу кызматынын түзөтүү мекемесинин биринин башчысына карата чара көрүүнү өтүнгөн. Маалыматка ылайык, 2025-жылдын декабрь айында 209-беренеси алдамчылык боюнча соттолгон адамды шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотуу маселесин чечүү үчүн кызматкер андан 30 000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражатын алган. Бул факты боюнча Имдин тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 342-беренеси пара алуу менен кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө 27 түзөтүү мекемесинин мурдагы башчысы 1984-жылы туулган кармалып, Бишкек шаардык ИИБнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Учурда зарыл болгон тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Ички иштер министрлиги аталган адамдын мыйзамсыз аракеттеринен жабыр тарткан жарандарды 709 843 307 же 102 номуруна кайрылууга чакырат. Ниязбековго генерал полковник, Шабданбековго генерал-лейтенант чини ыйгарылды. Президент Садыр Жапаров укук коргоо органдарынын жетекчилерине аскердик жана атайын наамдарды ыйгаруу боюнча жарлыкка кол койду. Натыйжада ички иштер министри Улан Ниязбековго милициянын генерал-полковниги, ал эми улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Жумгалбек Шабданбеков генерал-лейтенант чини берилди. Ошондой эле анын орун басарлары Акылбек Намазовго, Уран Шадыбековго, Алишер Эрбаевге генерал-майор чини ыйгарылды. Мындан тышкары коргоо министринин биринчи орун басары Талайбек Шаршев, министрдин дагы бир орун басары куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы Тарел Отонбаев, куралдуу күчтөрдүн абадан коргонуу күчтөрүнүн башчысы Талантбек Талипов да генерал-майор чинин алышты. Башкы прокурордун жаңы дайындалган биринчи орун басары Малик Бектурганов дагы юстициянын генерал-майору болду. Прокуратурага укмунун мыйзамсыз кустуризациясы боюнча 500 арыз түшкөн. Прокуратурага ишкерлер жана ар кандай деңгээлдеги чиновниктер бир жуманын ичинде укмунун кызматкерлерине каршы кызматтык кылмыштар боюнча 500гө жакын арыз жазышканы маалым болду. Мындай өңөттөгү арыздануулар укмунун мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев кызматтан алынып, Кыргызстандан чыгып кеткенден кийин анын өлкө боюнча иштеген бир катар кол алдындагы жетекчилери да кызматтан бошотулгандан кийин түшө баштады.
Арыздардын дээрлик көбү УКМдын Бишкек шаардык башкы башкармалыгынын башчысы Элдар Жакыпбеков менен Ош шаары жана Ош облусу боюнча УКМдын башчысы Салмур Жумабековдун үстүнөн түшүп жатканы айтылып жатат. Учурда Жакыпбеков камакта, Жумабеков кызматынан бошотулган. Ош шаарынын жаңы биринчи вице-мэри дайындалды. Омурбек Торобаев Ош шаарынын мэринин биринчи орун басары кызматына дайындалды. Бул тууралуу кала мэриясынын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык тиешелүү буйрукка мэр Жанарбек Акаев кол койгон. Эске салсак, буга чейин бул кызматты Адилет Шаршыналы уулу ээлеп келген. Ал өткөн жумада өз каалоосу менен жазган арыздын негизинде кызматынан бошотулган болчу. Сержантты унаанын капотуна сүйрөгөн жаран кармалды. 18 февралда Бишкек шаарынын 1-май РИБдин башчысынын атына Бишкек ШИБнын МКнын кенже тескөөчүсү, милициянын кенже сержанты ак билдирүү менен кайрылып, Лада Приора үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу аттуу жаранга карата чара көрүүнү суранган. Текшерүү учурунда ошол эле күнү саат болжол менен 4:55 чамасында аталган унаа айдоочулук күбөлүгү жок унаа башкаргандыгы үчүн Манас көчөсүндө жайгашкан айып короого токтотулганы аныкталган. Административдик протокол түзүлүп жаткан учурда жаран айып короонун аймагынан милиция кызматкерлеринин уруксатысыз унаанын рууна отуруп, кызматкерлерди сүзүп кеткен. Натыйжада милициянын кенже сержанты унаанын капотунда калып, болжол менен 20-30 метр аралыкка чейин сүйрөлгөн. Андан соң жаран окуя болгон жерден белгисиз багытта изин жашырып кеткен. Окуянын кесепетинен милиция кызматкери денесинен жаракат алган. Аталган факты боюнча Бишкек шаарынын 1-май РИБдин тергөө кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 280 бейбаштык беренесине ылайык кылмыш иши козголгон. Тергөө жана ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө шектүү катары 1995 жылы туулган аныкталып кармалган. Ал тергөө кызматына жеткирилип, Кыргыз Республикасынын 40/96 беренесинин негизинде Бишкек ШИБнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө иштери улантылууда. 1-май РИБи жарандарды ИОнун кызматкерлеринен мыйзамдуу талаптарын так аткарууга чакырат. Милиция кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийбөө мыйзам бузуу болуп эсептелет. Коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыздап жаткан милиция кызматкерлерине урмат, сый жана түшүнүү менен мамиле кылууга чакырабыз.